Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, кандайсыздар? Талас областынын Манас районунун Покровканын тургундары, туугандар, Покровкада мына ушул участок сатыкка чыгып атат. Мына сиздер көрүп тургандай, мына бул жерде фундамент да куюлган экен, туугандар. Бул жердин мекен жайы болсо, бул Покровкадагы Керим аке көчөсү экен. Центрдан ылдый Ажыбек датка менен түшүп келип туруп, анан күн батышты көздөй кайрылсаңыздар, Керим аке көчөгө түшөсүздөр, туугандар. Анан ушул көчөгө келгенден кийин ушул кырман экен эски, анан кырмандын жанында кичинекей көчө бар экен. Ушул көчө менен түп түз барсак, ошол участокко барабыз. Анан кырмандын арты менен өтүп келгенде, мына бул жерде чоң жер экен, туугандар. Анан ушул бурчтагы участок сатыкка чыгып атат. Бул жерде участок аянты 25 сотый экен. Мына кызыл ките турат менде. Анан чертежи бул жакта, туугандар. Мурда ушул бирдеке болсо керек бул жерлерчи. Анан мына цементтер турат, ушул цементтин бул капталына чейин болсо керек участок. Анан дагы телефон номери экранда турат кожоюнун. Ошого байланышсаңыздар, дагы келип көрсөтүп берет сиздерге. Мына чертеждердин баардыгы, кызыл китеби баардыгы бар, туугандар. Бул жерде ошо Керим аке деп турат көчө. Бул жак ушу Керим аке көчөсү болсо керек, кырмандын көчөсү. Азыр баасын сурайбыз, туугандар, баасы канча деп атат. Сонун жер экен, туугандар. Сарай салам десеңиздер да, көрдүңүздөрбү, фундаменти даяр сарайга. Ортосуна чоң эшик мына кирип кеткенге сонун болуп тур да, сарайга даяр экен. Баасы 600 000 сом сурап атат, туугандар. Көрдүңүзбү, жакшы баа берип атат. Ошонун өзүнө да кеми болуш керек. Ошо экрандан номерге байланышкыла, туугандар. Жакшы жер экен.